Музоого кургак сүт даярдап атабыз. Кургак сүт дейсизби? Музоонун кургак сүтү барбы? Кургак сүттөр мынакей, мондай, мынакей. Канчадан сатылат? Булардын үчөөбү 2300дөн сатылат. Кургак сүт. Мында деген болгон витаминдин баары бар, музоолордун боюн өстүрөт. Сүт бербейбиз. 10 литрге 1 литр кургак сүт кошулат. Муну эзип туруп, ысык суу кылып туруп, анан үстүнө кайнаган жылуу суу кылып туруп эле берип таштайбыз. Мына, кадимки эле сүт болуп калат. Торпоктор жакшы чоңоебу? Торпоктор азыр көрөсүз, торпоктор чоңойгон. Тим эле. Тим эле карап кое ийип аткан. Жанагы эле бизде кичинекей балдарга берген экен да, байкуш. Гистаген берет го, ошондой болуп. Эй, че ты хочешь? Ой, да? Такие маласечки.